Ассалам алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн ушул чум каратай сатууга чыкты. Жашка 1 жаш чыкты. Кара байыр, туугандар. Фигуралары, формалары келишкен, узун тай экен. Жетелеңчи, сору жактарынан көрсөтө берели. Азыр тай боюнча маалымат бере беребиз. Тай, туугандар, кара байыр, узун келген, Чүйдөн келген экен. Тай жүндөрүн түшүрө элек экен толук. Сору жактары. Бастырыңызчы, чаткайын көрсөтүп коелу. Өйдөгө бастыра бериң. Мына базыктарын көпчүлүгү сурайт. Мына базыгын көбүрөөк. Арка жактары, базыктары. Бол, кайтара бериң. Мына, туугандар, тай ушул болду. Тай жакшы тай экен. Жана куту колдору жеңил экен, жаныбар. Мынакей, жек сындуу тай экен. Баштарын өйдө алып жүрөт экен. Ушундай туруп туруңчу. Каш кабактарын көрсөтүп коеюн. Баштары, тай жакшы оңоло элек, арыгыраак экен, андай эттүү эмес. Жүндөрү да түшө элек. Жакшы жемдеп багып койсо, жакшы тай экен, туугандар. Мына бааларын айтабыз. Баасын 70 миңге коюптур. Жаныбар 70 миң экен. Астына номерлерин жазып калтырабыз, контакттар. Кайтарың бияка. Номерлерин калтырабыз. Тай Ак районунда турат, туугандар. Кербен шаарында, Ак район. Жеген жакшы тай экен. Баалары айтылды, туугандар, дарегин айттык. Дагы жетишсиз болгон маалыматтарды тайдын ээсине чалып, байланышып, сурап толук калсаңар болот, туугандар.